Обида болбосо, болуп. Ошол Төрткө бөлөлү, жигиттер, төрткө, э. Мына жеке туура айтат, төрткө бөлөлү. Иштесек, жакшы эле болот негизи. Эй, жигиттер, давай мындай кылалы. Уюлдук телефонубузду алабыз дагы, столдун үстүнө коелу. Ол салтты бузбайбыз, э, уланталы. Бузбайбыз. Оюндун шарты баягыдай эле: эгерде телефонубузга кимибиздин аялыбыз чалса же болбосо СМС жазса, ошол тамакты төлөйт. Ошондой эле, ошол көтөрөт, ошондойбу? Жигиттер, эй, көргөн эле эмне дейт, эй, жаш балдардай болуп эле. Кандай эмне деди? Бул деген оюн. Ай, достор, ушул дайым эле ушу силерге жолугаарда аялыма чалба, СМС жазба дегенди унутуп калам десең, эми бүгүн дагы чалып ийбесе экен деп турам. Мынакей. Жигиттер, мындай кылалы. А былтыр болсо Дубайга бардык, э, туурабы? Бир жума жетпей калат экен чын эле. Мындай кылалы. Туурабы? Турцияга баралы, ал жер арзан, жакшы, сонун. Бир эс алып келбейлиби, кандай дейсиңер, жигиттер? Могу жалган дүйнөдөчү эс алганга не жетсин? Келбей, мындай кененирээк эле, мындай 2 жумалап кетпейби, 2 жума. Бирок чындап эле. Достор, мен ошо быйыл эс алууга барбай калам деп турам. Эмнеге? Эмне, чика чырылдап атып туруп чымчып салабы? Эй, жеке досум, койсоңчу, эй, үчөөбүзгө караганда акчаны кыйын табасың. Ушу Чынар эле жибербей атат. Ошол эле баштан. Жок, андай деле эмес. Жөн гана быйыл бир аз өзгөрүү кылсам деп жаткам да, мындай жакшы жактаргачы. Америкага барайын деп атасыңбы? Бирөөлөр менен барып атасың, э, я? Андай эмес, эми биз мындай жакшы турабыз дегендей, анан я. Мына айткандай эле болду. Сыйлабай калды жеңиш. Жеке бизди сыйлайбыз. Ай, ушул оюндун ушул тартиби жакпайт да. Макул, мен төлөйм, э, макулмун, анан угузбай эле койгула. Койчу, койчу, койгула, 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 аке чүкөңөрдүн. Өткөндө мени жеп салдыңар эле го. Давай, кой. Макул, тартип деген тартип. Угуз. Анан жаман сөз жазылып калса, өзүңөрдөн көргүлө, айтып коеюн, э. Ортого. Кеттик анда. Эмне болдуңуз, чечтиңизби? Мен сиздин оюңузга кошулам. Курбанчылык кылам дегениңиз жакшы. Турцияга барбай деле койсок болот. Ошол акчага сиз айткандай кылалы. Караңызчы, канча кембагалдар бар. Тиги мелистердин эчтекеси жок отурат. Андан көрө ошолорго берели. Эртең сиз жанагы жамаатка кошулуп коесузбу? Курбанчылыктын жол жобосун билсе керек алар. И анан тиги Жээнбек, Русландар макул болбойт го, э. Алар Турцияга барабыз деп ээленип алышыптыр. Мейли эми, аларды да түшүнөбүз. Анан келсеңиз, кенен сүйлөшөлү, э. Ушуну айтайын дегем. Ой, келгиле, тамакка карагыла, мен төлөп атпаймынбы. Келгиле, тамагыңар таттуу болсун. Мына өзү да келип. Ой, кандайсыңар? Жакшы. Ассалам алейкум. Ассалам алейкум, кандайсың? Ой, эмне чакырдыңар, тынччылык элеби? Жай эле, жеке. Бу сенин курманчылык чалагыңды биз туура көрдүк анан. Ооба, туура. Биз да кошулалы. Ооба, биз да. Бул Турцияга деген акчаны мына биз курмандыкка берели деп чечтик, досум. Карап тура алган жокпуз да. Ооба. Ой, муну өзүңөр деле бербейт белеңер анан? Биз уже каяка берерибизди билбейт экенбиз. Ошондуктан сен жааматыңа кошуп туруп эле. Баарыбыздын атыбыздан соопчулук. Жакшы. Соопчулук үчүн. Рахмат. Ай, бул чечимиңер аябай туура чечим да, жигиттер. Кара, жеке. Кеттик, кеттик. Качан келдиңер анан бияка? Көпкө күтүп калдыңарбы? Азыр эле болду, жок, келип алды, жаңы эле келип кабарлашып. Жалган делип жаратылган бу жайда, жакшылык нур агып турар бул айда. Чамаң барда жардам күткөн жандар көп. Чал курбандык, кулдук кылып Кудайга.